Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, ба'д. Курани Каримде бир кыска сүрө бар. Асыр сүрөсү. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллах Таала доорган дейт, заманган дейт. Инсан баласынын баарысы зыянда дейт. Иннал инсана лафи хуср. Инсан экен, инсан жынсынан экен, баарысы зыянда дейт. Иллаллазина аману, бирок Аллахка ыйман келтирген, Аллахты чыныгы таанып билген, Аллахтын бирлигине ыйман келтирген, ыйманы илим негизинде негизделген, биринчи сыпат илим, ыйманы илим негизинде негизделген, экинчиси ошол илимине амал кылган, үчүнчүсү ошол илимине башкаларды чакырган, төртүнчүсү ошол илим жолунда, даават жолунда амал кылууда сабырдуу болгон адамдар зыянда эмес. Мына ошондуктан ким өзүнүн канчалык зыянда экендигини, ким өзүнүн канчалык туура жолдо экендигини мына ушул Асыр сүрөсү менен таразалап алса болот. Анналлаха халакана ва разакана ва лам ятрукна хамалан бал арсала илейна расулан фаман атааху дахала аль-джанна ва ман асаху дахала ан-нар. Аллах Таала бизди жаратты, бизди жоктон бар кылды, бизге рызкы берди, бизди бир керексиз, бир бекер, эч бир пайдасы жок нерсе катары бизди таштап койбоду, бизди адашууда, караңгылыктарда таштап койбоду, балким өзүнүн элчилерин жиберди. Ким ошол Аллах Таала жиберген элчилерге ыйман келтирсе, башы ийсе, акыр акыбетте бейишке кирет. Ким ошол элчилерге, пайгамбарларга баш ийбесе, алар алып келген шариятты ээрчибесе, ага амал кылбаса, аларды кабыл албаса, ал тозокко кирет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Куллу уммати ядхулуна аль-джанна илла ман аба». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Үммөтүмдүн баарысы бейишке кирет» дейт. Биздин пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Үммөтүмдүн баарысы бейишке кирет, бирок баш тарткандар кирбейт» дейт. Ошондо сахабалар таң калышып: «О Аллахтын элчиси, сизден ким баш тартат?» дегенде, «Ким мага баш ийсе, ал бейишке киргени, ким мага баш ийбесе, ал тозокко киргени, менден баш тарткан» дейт. Мына ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды биз ээрчүүбүз керек. Ар бир инсан эртең ошол бул дүйнөдөн өтүп кабырга кирген кезде, мына Барра ибн Азиб радыяллаху анху хадисинде келет, үч нерседен суралат. Ар бир инсан кабырга барып, аны жакындары топурак тартып, анын үстүнөн кеткен кезде эки периште түшүп келип дейт. Аны отургузуп, андан: «Ман раббук, сенин Раббиң ким? Сени жоктон бар кылган зат, сага рызкы берген, сени өлтүргөн, тирилткен, сага жашоо берген зат ким?» деп биринчи Аллах Таала тууралуу, Раббибиз Аллах Таала тууралуу сурайт. Чындыгында Аллах Таала жоктон бар кылуучу, жоктон бар кылуучу, жаратуучу, өзүнүн рубубиятында, жаратууда, рызкы берүүдө, өлтүрүүдө, тирилтүүдө жалгыз болгон зат. Ал асмай ва сыйфатында дагы жалгыз болгон зат. Аллах Таала угуучу, көрүүчү, ырайымдуу, мына ушул сыпаттарында жалгыз болгон, ага эч ким шериктеш болбогон зат. Бул «Ман раббук» деп сурайт. Экинчиси «Ма динук», сенин диниң эмне деп сурайт. Сен кайсы динде келдиң, кайсы жолду ээрчип келдиң дейт. Инсан мына ушул ислам менен дүйнөдөн өтүүбүз керек. Аллах Таала Куранда айтат: «Я аюхаллазина аману иттакуллаха хакка тукатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». О Аллахка ыйман келтиргендер, Аллах Тааладан чындап корккула жана бул дүйнөдөн мусулман абалда, ыймандуу абалда өткүлө дейт. Ислам дини тууралуу сурайт. Андан кийинкиси «Ман набиюк», сенин пайгамбарың ким деп сурайт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүн окуп үйрөнөйлү. Ушул кишинин сүннөтүндө бар нерсе шарият болот. Ушул кишинин сүннөтүндө жок нерсе бул бидаат болот. Бул бидаат, бул шайтанга эң сүйүктүү нерсе. Анткени бидаатты жасаган адам ушул динден экен деп шайтанды ыраазы кылып, бул дүйнөдөн өтүп кетет. Ошондуктан шайтанга эң жагымдуу иш, бул күнөөлөрдүн ичинен чоң күнөөлөргө караганда дагы бул бидаат ишин шайтан аябай жакшы көрөт. Ошондуктан динден бир нерсени алып таштоо бидаат, бир нерсени кошуп коюу бидаат. Ошондуктан мына ушул нерсеге көңүл бурсак. Мына ушул үч нерседен суралат экенбиз: Аллах Таала тууралуу, дин тууралуу жана пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам тууралуу. Мына ушул суроо ыймандуу момун адамдарга берилгенде, алар жооп бере алат. Анткени алардын жашоосу ушул үч нерсенин негизинде өткөн да. Ал эми ушул нерсе кээ бир эки жүздүүлөргө, капырларга айтылган убакытта «ла адри, ха ха» дейт, «мен билбеймин» деп, мындайча айтканда, мына ушундай «ха ха» деп жооп берет экен. Аллах Таала баарыбызды бейиши менен сыйлаган болсун, ар кандай ката кемчиликтерибизди Аллах Таала өзү кечирген болсун. Акулу хадал каулу, астагфируллах ва лакум ва лисаирил муслимина мин кулли занбин.